Ош технологиялык университетине кош келиңиздер! Берекелүү Ош жергебиздин түштүк чыгышынан орун алган Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө илим билимдин ыйык ордосуна айланып, жаштарга татыктуу тарбия, терең билим тартуулаган жогорку окуу жай. Ош технологиялык университети Түштүк Кыргызстандагы бирден бир техникалык жогорку окуу жай болгондуктан, бүгүнкү күндө университетибизде 45 кафедрада 600дөн ашык профессор окутуучулар эмгектенет. Алардын ичинде Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине жана билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер, эл аралык жана республикалык инженердик, педагогикалык, экологиялык академиялардын академиктери жана мүчө корреспонденттери, илимдин доктору жана профессорлору, илимдин кандидаттары жана доценттери бар. Учурда университетте күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрүнө 15 миңден ашуун студент билим алышууда. Жети факультет, бир институт, бир колледж заман талабына ылайык адистерди даярдоодо. Эң мыкты сапаттагы, жогорку деңгээлдеги техникалык каражаттар жана мыкты жетишкендиктеги билим берүү менен иш алып барууда. Окуу жайдын студенттеринин сапаттуу билим алуусу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Бул максатта университетте 1 миллиондон ашуун китеп менен жабдылган ыңгайлуу китепкана, 400 орундуу окуу залы, бүткүл дүйнөлүк интернет системасына бириктирилген электрондук китепкана, бизнес тренинг залдары, спорттук машыгуу залдары, студенттердин өздүк чыгармачылыгын өркүндөтүүсүнө ылайык түзүлгөн маданий эстетикалык борбор, жаштар борбору, көркөм адабий бий секциялары уюштурулган. Университетте бир катар эл аралык долбоорлордун негизинде түзүлгөн институт, тил борбору, карьера борборлору иштейт. Ал эми университеттин турмушун чагылдырган Жаштык телестудиясынын базасы чыңалып, Студ Тайм студенттик коомдук маданий басылмасы, Универ.kg студенттик коомдук журналы чыгарылып, өз окурмандарына университеттин жаңылыктарын тартуулап келүүдө. Ош технологиялык университетинин 60 жылдык тарыхында биздин окуу жайды 50 миңден ашуун бүтүрүүчү аяктап, өздөрүнүн адистиктери менен ар түрдүү тармактарда үзүрлүү эмгектенүүдө. Окуу жайдын архитектура жана курулуш факультети даярдап жаткан инженер курулушчулар бир гана өз өлкөсүнө салым кошпостон, өз тажрыйбалары, алган билимдери аркылуу коңшулаш жана чет өлкөлөргө атайын чакыруу менен кетип жатышат. Автоунаа жана тейлөө технологиясы факультети республикабыздын мамлекеттик автоинспекция кызматкерлерин, автоунаа жана автоунаа чарбачылыгынын адистерин, бажы иши жана дизайнерлерди даярдайт. Энергетика факультети өндүрүштүн бардык тармагы, электр байланыштарын оңдоо жана реконструкциялоо боюнча инженерлерди, инженер механиктерди, инженер электриктерди даярдоочу жана автоматташтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын түштүк аймагындагы бирден бир факультет болуп эсептелет. Келечектеги геология жана химиялык технология, өзгөчө кырдаалдарда коргоо жана айыл чарба продуктыларын иштетүүчү адистерди, ошондой эле тигүүчү адистерди технологиялар жана жаратылышты пайдалануу факультети даярдайт. Кыргызстан кең байлыктарга бай өлкө. Өлкөбүздүн бул мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, келечекте анын өнүгүшүнө бул адистиктин бүгүнкү күндө ролу чоң. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин келечекте биздин өлкөнүн баардык маалыматтык технологияларды тейлөө боюнча адистерди даярдоо мүмкүнчүлүгү чоң. Бул факультет баардык уюмдардагы компьютердик системада иш алып барууну тейлөө менен бирге байланыш тармагындагы кызматкерлерге билим берет. Кыргызстандын түштүк аймагындагы биринчилердин болуп экономика багытындагы адистерди биздин окуу жай даярдап баштаган жана чейрек кылымдан бери бул багыттагы адистер даярдалып келүүдө. Ошондой эле өлкөбүздүн социалдык кызматкерлери университеттин экономика жана башкаруу факультетинен билим алат. Илимдин жаңы ачылыштарын өз ичине камтуу менен бирге табигый техникалык факультети элге билим берүүчү техникалык багыттагы адистерди даярдайт. Ааламдашуу алкагында болуп жаткан ар тараптуу өнүгүү кубулуштарын өздөштүрүү бул факультеттин даярдап жаткан адистиктердин негизги милдети. Эл аралык өзгөн технология жана билим берүү институту эл аралык стандарттагы билим берүү менен жогорку квалификациялуу адистерди даярдайт. Окуу жайдын магистратурасын аяктаган магистранттарга магистр академиялык даражасы ыйгарылат жана магистратурасын бүткөн магистрлер докторантура окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алат. Гуманитардык технологиялык колледжи 9 жана 11-классты бүтүргөн мектеп окуучулары үчүн атайын орто билимге ээ болгон адистерди даярдайт. Аталган колледжди аяктаган соң Ош технологиялык университетинин жогорку адистиктерине күндүзгү жана сырткы окуу бөлүмдөрүнө үчүнчү курстан билимдерин улап кетише алышат. Университеттин спорттук командасы шаардык, республикалык, дүйнөлүк мелдештерден көп жолку чемпиондук титулун утуп алуу менен окуу жайыбыздын кадырын жогорулатып келет. Тарбия иштери жана социалдык өнүктүрүү департаменти, жаштар комитети, студенттик дебат клубу тарабынан уюштурулган маданий иш чараларга, КВНдерге, студенттик конференцияларга, интеллектуалдык клубтарга, студенттик олимпиадаларга катышып, мыкты окуган студенттер алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө стажировкадан өтүшүп, окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алышат. Бардык ыңгайлуулуктар менен курулган 400 орундук жатакана алыстан келгендер үчүн ар дайым ачык. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе жана ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайым ачык. Биз сизди күтөбүз. Келечек биз менен аныкталат. ОшТУ: жаңы күч, жаңы багыт, жаңы технологиялар.